Мейли, кышта бурганактын шаңында, мейли күздө, мейли жаздын таңында коломтону элестетсем, энекем күйпөлөктөп олтургансыйт жанында. Куурай терип, тезек терип жакканы, камданчуубуз казанга нан жапканы, эмнегедир от биздики дечүмүн, апамдардын өздөрү ойлоп тапканы. Казан шуулдап, түбү көлү карарган, от күчөөчү коломтого таралган. Эмнегедир от бир буюм сезилчү, апакемдин колдорунан жаралган. Эстен кетпейт өткөндөрдүн элеси, малчылардын күнгө күйгөн денеси. А мен отту бир туугандай сезчүмүн, апам болчу анын дагы денеси. Тиштеринде карсылдап тоо ышкыны, атам мага мингизчү көк быштыны. Тентек кылсам, дүңкүлдөтчү жонумду апакемдин нандай жумшак муштуму. Уктап жатса, адетиңдир, тук этмей, үнсүз жымжырт, кузгун дагы кук этпей, сен сурасаң, үзүп алып очоктон күйгөн отту сунар элем букеттей. Баракелде.